Ушу 10 жылдык мааракеси мына быйыл өткөзөбүз деп ушу «Замандаш» партиясы айтып атыптыр. Мен биринчиден ушул 10 жылдык мааракеси менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм «Замандаш» партиясынын партиялаш мүчөлөрүнүн баарын. Бул партиянын келечеги кең, анткени жаштар көп арасында, чыгаан чыгаан жигиттер, аксакалдар, балдар бар, улан кыздар, ошол эле мигранттар дагы кайра ушул «Замандаш» партиясын колдоп кетет деген дагы ой пикирлер бар. Ошон үчүн «Замандаш» партиясынын ушул 10 жылдык юбилей майрамы менен чын жүрөктөн куттуктап, ишинде албан албан ийгиликтер болуп, келечеги кең партия болуп, ошо элдин, журттун көйгөйүн чечкен партия болуп берсе деп тилек кылар элем. Мына, «Замандаш» партиябыз бул элдик партия деп койсок болот. Эмне үчүн дегенде, бүгүнкү күнгө дейре ушу элдин өйдө болсо өбөк, ылдый болсо жөлөк деген кыргыздын сөзүнө аралжы ушундай жакшы иштер менен белгилүү, элге таанымал. Биздин ушул партияны элге таанымал кылган, өнүгүп өсүп, мындан дагы жакшы элдердин жүгүн көтөрүп, өздөрүнө ийгилик каалайт элем.